Урматтуу элим, жерим Кыргызстаным, силерге кайрылам. Колдооңорго миң мертеден рахмат. Рахмат достор, ойгонгула. Бул биздин келечек, бул деген балдардын келечеги. Эртең балдарга эмнеге жооп бересиңер? Балдарыбыз каякта окуйт? Ушундай билимде окуюу, ушундай балдарыбызда маңкурт болобу? Кыргыз эл, биз маңкурт эл эмеспиз. Бизди могу саясатчылар маңкурт кылды. Достор, баарын айтып берейин. Силер топка мага мен алкаш, наркоман эме дебей, бизди калмактабай турттурулачы, баарыңар бир точкага ургулачы, бир эле точка, мына бир эле точкага уруп туралчы, мына Канат Хасанов айтып атат, Максат Мамытканов, Аскат Осмонов дагы жүздөгөн Кыргызстанда блогерлер чыгып айтып атышат, мындай телефонун коюп алып. Урматтуу элим, жерим, бизди биз шордуу эл кылып коюшту. Бизди деген ушул СССРдин кулага СССР кулаганда эле Акаев келди. Ушу Акаев эчтеге бок билбеген бир академик, бул бир физик келди дагы. Келгенде ушу Жумалиев, Муралиев деген угуп алсаңар, Жумалиев, Муралиевтер булардын завсклады болду да. Ой, бүт сатышты, бүт. Ушул коррупцияны Акаев ушундайынан коррупционный эме түзүп кетти ушул Кыргызстанды. Акаев эле бир беш жолу конституциясын изнасиловал, грубо говоря. Ушул конституцияда биздин укугубуз такыр корголбой келет. Урматтуу достор, силерге бир кайрылып коеюн. Мына ушул давайте только по коррупции. Азыр Жумалиевдин түгүнө жетелик. Жумалиев, Муралиев жанакы мен Facebook страничкамда карагыла кимдин сүрөттөрү турат. Баарын айтпай эле коеюн. Мисалы Сарпашев. Сарпашев Жумалиевден эч бир кем калышпаган киши. Бул Сарпашев деген Майра Макаеванын той эме Жолчубек деп, Тойчубек Касымов деген Жолчубек деп коет. Ошол эмеге дагы чопондого эме сала коюп Жолчубек болуп калган. Ошонун күйөө баласы. Анан бул министр болду, эмне гана болгон жок. Мына жана Сарпашев жөнүндө айттым. Бүт паспорттун ичинде кыргыз деген графаны, орус деген улуттук графаны алып салышты, сатканга жеңил экен. Ошонун маалында миң деген паспорт сатылып кетти деп Instagram, Facebook-тарда жүрдү эле. Эй, ким эмне болду? Эчтеке болгон жок. Булардын баарын жүздөн үйү бар ушундай миллиардерлер. Сарпашев миллиардер, Шадиев миллиардер, Муралиев миллиардер. Ушулардын баарын талкалайлы достор, бир болу. Бир болу достор, азыр баарын айтып берем. Мисалы баягы күнү Райым жөнүндө айтып берейин, Райым дейт. Эмне эле сыймык сен Райымды айтпайсың дейт, эмне эле Райымды айтпайсың дейт. Мен Райымга айтмак турмак эки жолу Волконскийлердин эмесине баргам, митингине барып катышканбыз, балдар болуп, ушул эле балдар болуп катышып келгенбиз барып эки жолу. Мен эмнеге Райымды айтпайсың дейт? Райымды менден жакшы Али Токтохунов айтып атат. Ошо Али Токтохуновго жардам бергиле. Ушундай эле Райым десеңер. Райымды мен Али Токтохуновтон жакшы билбейм. Билген киши целый Азаттык, Клоп Кейжи эмнелер айтат, ошолор айта берсин. Мен эчтеке мындай билем, 700 миллион доллар вывод болгонун билем, ушундай эле билем, силердей эле билем. Силердей эле билем. Райым жөнүндө мен мындан бир жарым жыл мурун айткам, личный страничкама карагыла. Райымды токтоткула достор. Азыр мындай да мен Райымдын киши эмесмин, Бакиевдин киши эмесмин, Келдибековдун киши эмесмин. Мисалы мына Келдибеков, силердин оюңарга койсо Келдибеков символ коррупции. Эгерде ушуну толук жакшы текшерип келсе, наоборот грамота бергенге туура келип калат достор. Просто булар жаман киши деп коюшкан, ошонун жаман киши болуп калышкан, бүттү. Бул кара пиар кетет. Мен эч кимдин киши эмесмин, менин артымда эч ким турбай эле. Менин артымда чоң Азаттын идеологиясы турат, болгону партияда турбайт, кыймылда турбайт, чоң Азаттын идеологиясы турат. Батырлар ойгонгула, чоң Азатка аттангыла. Аттангыла достор. Ратбек Санатбаев жөнүндө айтып берейин. Эмне эле Ратбек деп? Бул коррупциянын илдетинен өлгөн бала. Ратбек Санатбаев өзү бронзовый призер, эми көп да
чемпион мира да болду окшойт па, молодежи бүт бар болду. Бул Ратбек менен бир 5-6 жол сүйлөшүп, чай ичип, мынтип көп мындай бул момент болгон да. Ал да спортсмен, мен да спортсмен. Анан бул Ратбек эмне болуп өлдү? Айтып берейин. Бул Рат жанакы 2005-жылы революция болуп, революциядан кийин Бирме Такаева бир жумадан учуп келип туруп, миллиардный капиталды ушуга жаздыртып койтур. Ратбекке миллиардный акция бар, тигинин акциясы, мунун акциясы, недвижимый имущество. Движим бир жумада эмнеге? Эмеси жетсе 1 миллиард долларга чейин эмесин. Ошол Ратбектерге эмет болгон, может өзүнө жазганбы, ошол жаздырып салган дейт ошол. Силерди эч ким тийбейт силер деген Кыргызстандын сүймөнчүлүгүсүңөр деп. Анан кийин ушул Ратбекте миллиардын состояние бар экенин билип, мафия эми ал кезде тигинин мафиясы, мунун мафиясы көп деме, мен бирөөнү айта албайм. Ушул муну талашып, акчасын талашып, анан өлтүрүп салышкан аягында. Ратбекти Рысбекке шылтаватышпайбы? Ал мок болуш үчүн мок деген болгондо ошондо Международный олимпийский комитет ошону талашканда ошону өлтүрүп салганда өлтүрбөйт. Ратбекти пошол вон деп койсо эле кетип калмак Рысбекчи. Рысбек пошол барай деп койсо эле кетип калат. Рысбек менен ал кезде эч ким тиреш алчу эмес. Ошол Ратбекке ошондо жаздырып салып эмнеге айтып атам бул убийствону? Это все из-за коррупции. Акаевых Ратбек өлүп атат. Анан могу фейктер жүрөт. Айланайын уялбайсыңарбы фейктер. Мен бирөөнөн 1 доллар алган эмесмин деп 5-нчи жолу айтылып атам. За границага барсам пунктёрдө иштечүмүн бир 10,000 долларга чейин алган күндөр болду айына. Анан ошонун баарын мен дүйнө чолтканды билбейм. Мен квартирада турам ушуну мен. Анан бир 50 мамлекет көрүп ошо пунктёрдүн акчасына көрүп салгам чыгып. Азыр бизнесим да жок, иштекем жок. Мен үйдө китеп окуп эле отурам. 5-6 жыл болду. Досторум деле билет. Анан өкмөткө айтпайсың билет. Силер эми биринчи жолу көрөт да көнчө. Мен өкмөттү мыкка албайт деп эле келип атам. Мыкка албаган өкмөт эми Мухаммед аба кетсеңиз. Маяктан азыр уже технический өкмөт келип, мына Сооронбай Шарипович сизге деле кайрылабыз. Технический өкмөт келип, профессионал бир 10 бала келсе оңдоп коет. Кереги жок 56 министерствонун жогорку кеңештин баарын керек 10 бала оңдоп коет. Татнакай 3 айда оңдоп койгонго мүмкүнчүлүк бар. Прокуратураны ишенсеңер айтып атам, ай 3 айда 1 миллиард доллардан нал койдуруп турам. Мен өзүмдө соттошпой эле, муттошпой эле, барып туруп эле, текшерип туруп эле, комиссия түзбөй эле бир 50 олигарх камалмакта. Достор, силер биз олигарх дракондорго туруп алдык. Катып туруп алдык. Дракон бул миллиардерлер, силер түшүнүп атасыңар, миллионер деген чепуха. 1000 миллионер чогулса 999 миллион миллионер чогулса 1 миллиардер болот. Анан достор, биз деген бир нерсеге келелик, ойду баарын эметелик. Мына канча кишилер айтып атат, карагылачы, эч кимди укпагыла. Мисалы, Асхат Осмонов айтып атат. Мына туура замечание. Могу бир боллочу, бир бол партияга айтып атат. Бүт олигархический болуп кетти дейт. Ай, өзүңүз канча премьер-министр чогулдум, Чудинов, бүт бар дейм силердечи. Акылбек Жапаров, Мыктыбек Абдылдаев биринчи извас, биринчи турат, бүт вождь каравана. Олигархов первый стоит. Мыктыбек Юсупович. Мен аны олигарх дебейм, акчасы деле андай эмес, просто айтам да, ушу уят да. Анан достор, бир нерсеге келелик. Ушуну ким билсе, инстаграмга жөнөткүлө, тияка жөнөткүлө, бияка жөнөткүлө, баарына жөнөтүпсалла. Эл ойгонсоңор, мен до конца айтып берем, оозуңар ачылып эле отуруп калат. Мен эч жака чыкпайм, мени балдар Асхат Осмонов бүт бар запретили эшикке чыкпай деп. Бүт бар запретили эде эшикке чыкпайм мен. Ушу жерден эле туруп силер таламар до конца прокурорский работник катары. Прокуратура деген забота деп которулат. Мен силерге накта прокуратураны көрсөтүп берейин. Иштебей эле, иштебей эле. Силер туура түшүнсөңөр достор, мени чукуп эмне кыласыңар? Мен достатки өскөн баламын, эч жерде эчтеке жеген эмесмин. Мен да ушинтип атып прокуратураны куушкан. Эмне мурун прокуратура жүргөндө айтпайсың дейт. Мен рядовой болчумун. Аны Байтемир деген олигарх бар. Ибраев, Байтемир, Карпекович деген мен жакшы билем. Кандай эле азыр кандай экенин билем. Ошол олигарх генпрокурорго олигарх ушу канча бүт генпрокурорун бар бизде олигархтар. Ошолорго
суроо бергиле, Турсун Кулчтан деле өгөт. Ошолорго суроо бергиле баарына. Бүт баарына суроо суроо бергиле, бүт ошолор олигархтар. Достор, бөлүшүп койгула, бөлүшүп. Биз деген жаркын жашоодо жашагандар келеби? Бөлүшүп койгула, достор. Что айта алам эме? Анан жанакындай сүйлөгүлө, Асхат Осмоновтай, Молла Рахмат эме деп айткыла. Биринчи Жумалиевди до конца бүтүрөлүк, азыр Канат Хасанов, Максат Мамыков, Чоң Азат кыймылынын юристтери жазып атат арыз. Ошо жакка барып кол койгула. Чоң Азаттын азыр эмесин жазып коём. Могу ботанический саттан өткөндө эле, могу Горькийде, Белинскийден кийин ботанический саттан өткөндөн кийин бир Мира деген эме турат, Мира деген китайский ресторан. Ошонун артынан Новосибирская 28 эле ушундай. Ошо жакта, ошо жака баргыла, эрчип алып баргыла. Биз деген бир турбасак качан турабыз? Азыр турбасак качан турабыз? Азыр деген мисалы генпрокурордун ордунда болсом мен бүт барына флажок коюп коймокмун. Бүт ушу 30 эменин бүт барына флажок коюп, эч кимисин качырбай, анан баарын камаш керек эле. Баарын камасак Кытайдын карызынан, бүт Россиянын баарына 4-5 айда эле утулуп коебуз. Калган акчалардыкын чогултса экономика дуулдап кетет. Эч кимден сурабай. Бул олигархтарга рахмат деп коюшум, баарын сактап бергениңерге рахмат. Эми бүттү, эл алдык деп коюшубуз керек. Достор, силер деген мындай жамандай бербегиле, Facebook'а деген бир хернянын баарын чыгарбагылачы, пирожкиңерди коюп, гүлүңөрдү коюп минтпей, азыр деген коррупция менен күрөшчүмө баарыңар чоң казакка аттангыла. Могу жанакы за эме деп за поддержку Жумалиева дегендер бар, ошонун баарын өчүргүлө достор, өчүргүлө баарын. Силер туруп берсеңер, мага Жумалиев канча жолу эмелерин жөнөттү. Телефондорун угузуп коем керек болсо, канча жолу айланайын, сыймык эле тийишпесинчи, болду, мен эчтеке сотко бербеңер. Мен сотко бергиле, бергиле, до конца, до конца калчылдатабыз силерди. Акылбек Жапаров, сиз дагы, ваш очередь, Жумалиевди айттым, Муралиев, ждите нас, чоң газата, ждите, ждите. Шадиев, акмаксың, сволочсың, 2 миллиард долларын урдап алып Кыргызстандан качып кетти. Ушу Шадиевди каргагыла, каргагыла достор, каргабай берегиле. Судебный решение да бар, бит бары бар. Анан таможняда Адамкул деген бар. Ошону да каргагыла, ушулар ушунун баарын жешкен. Ошол Адамкул райым миллионду миллион кылган Адамкул, Адамкулду Адамкул кылган Атамбаев. Ушул бүт баары Атамбаев менен Акаев, бул 2 балия болгон Кыргызстанда. Бирөө Акаев, бирөө Атамбаев, Атамбаев ушунун баарын өлтүргөн, ушу бүт водителине 7 жыл башкарткан, бүт телохранителин баары эметкен. Ай, тетиги Атамбаев өлтүргөн. Ну мейли Атамбаевга тийишпегиле, азыр эми лежачего не бьют. Лежачего не бьют, тийишпегиле. Просто түшүндүрүп койдум силерге. Достор, мен эмне прокурор турганда менден сурабагыла, мен рядовой болгом, рядовой следователь по особо важным делам. Менде өзүмдө иш канча иш бар, андан колум бошочу эмес. Силер ушу бүт генеральный прокурордон сурагыла. Бүт муну азыр айттым, эменин түгүнө жетелик. Ушул канча кишинин атасын атасам, ушун түгүнө жетебиз, кудай буюрса достор. Давайте держитесь, не падайте духом, не падайте духом. Мисалы коррупция үчүн көрүңөрбү? Ратбекке окшогон балдар өлүп кетет. Көрдүңөрбү? Ошон үчүн биз дагы башыбызды мындай койдук. Эртең атып кетсе таң калбагыла. Ошон үчүн баарыңар тургула. Сотко берем деп, элди берсин сотко. Баарыбыз туруп туруп өпкөсүн үзөлүп. Анан могу өкмөт тууралуу айтып кетебиз. Өкмөт өтө шалак иштеп атасыңар. Мухаммед аба, эми сиз менеджер эмессиз да, мен сизди өкөсүз. Абдан жакшы билем го. Бошоттуңуз орнуңузду. Сооронбай Шарипковичти уят кылдыңыз. 3 жылдан бери бир мыкка калган жоксуз. 1 миллион доллар, 10 миллион доллардын инвестициясын алып келе албай койдуңар. Мирзиёев, аксакал ошол кезде 250-300 миллиард доллардын инвестициясына кол коюшуп келди. Мирзиёев аксакалга дагы аябай эме соболезнование айтабыз. Канча киши өлүп кетти, канча киши суусуз калды.
Dostlar, mo kırsıktan Kuday saktasın, aytak birikkile, barınar, birikkile, çoğun azat degen ideologiya, Manas atabıstın tüzgön çoğun azatına birikkile, uşunun barın kim kolundan gelse WhatsApp'tan jımayt ettirip, ırgıtı ügile, YouTube'a çıkargıla, televideniyaya çıkargıla, teyaka çıkargıla, beyaka çıkargıla, davayte dostlar.